Жерде агам баласы менен иштейт экен. Кел, укам, сүйлөп кой, кел. Кандай анан? Жакшы. Самса жактыбы сага? Ооба. Жедиңби? Ооба. Точно? Ооба. Азыр жебедим дедиң эле го. Жок, жедим. Жедиңби? Жактыбы? Канчага чыктың? 6. 6га, молодец. Данактай бала экен, молодец. Көз тийбесин, ишиңе ийгилик. Ушул жерде самса сатып экенсиң да. Орусчаны катуу сүйлөйт экен. Ассалому алейкум, урматтуу Москвадан мени көрүп аткан мекендештерим, эже карындаштарым, ага инелерим, саламатсыздарбы? Бүгүн биз метро Алтуфиядабыз. Бул жерде Кылыч агабыз чакан семьясы менен, мындай айтканда, самсакана ачыптыр. 1 декабрь күнү ачылышы болуптур. Ошол жерден бекер самсалар бериптир. Аллах таала кылган ихсанын кабыл кылган болсун. Туугандарым, лайк басып коюңуздар. Ушул район ичи, ушул Алтуфия жакын метролорго 15 штуктан жогору алган болсоңуздар, жеткирип берүүлөрү акысыз. Самсанын баасы 100 рубльден экен. Толугураак маалыматты маек куруп сиздерге көргөзөлүк. Метро Алтуфия, мына, туугандар, чыккандан кийин эле төртүнчү выходунан сол менен ушундайынан басат экенбиз. Метродон 150 метр эле мындай экен да, парковкалары кенен. Толук маалымат айтып берейин. Алдыңкы бир 10 мүнөттө биз менен чогуу болуңуздар, көңүл коюп, лайк басып, жакшы комментарий жаза кетиңиздер. Мына мындай айдан айга, жылдан жылга, кудай кааласа, бизнес менен алектенген мекендештерибиз көбөйүп атат. Бул жакшылык, туугандар, ийгилик, ийгилик каалай кетебиз. Айтылган адреске жетип келдик. Тандыр самса номери 1 деп мына бул жерде жазылып турат, туугандар. Ушунун жан башында парковкалар аябай кенен. Мен машинаны могу Вуксбил жака койдум. Мунун арты дагы бекер парковкалар бар экен. Мен билген негизи могу жака коймокмун. Жүрүңүздөр, туугандар. Кирели. Тууган, ассалам алейкум. Иштер жакшыбы? Жакшы. Кандай болуп атат? Жакшы, жакшы. Кыйналбай эле иштеп атасыңбы? Жок. Биз жарнама тартып жүрөбүз могу жактачы. Могу жерде биздин агабыз самсакана ачыптыр. Бул видеону көргөн болсоң, лайк басып, комментарий жазып, группалар менен бөлүшө кет, келип чай ичип тургула. Кыргыздардыкы. Эртең мененки ошол 8де даяр болуп чыгат экен, 11-12 чейин иштешет экен. Буюрса, жакын арада 24 саат бою иштегенге аракет кылышат экен. Салам айтып койсоң болот. Каяктан болосуң өзүң? Хорошо, эме Бишкектен эле. Бишкектен болосуңбу? Ишиңе ийгилик. Рахмат. Тынч бол. Рахмат. Мына. Мына. Сон. Жылуу кийинип иштеңиздер. Туугандар, мына мен сиздерге айткан Кылыч агам жанымда турат. Алла ыраазы болсун. Ихсаныңыз Аллах кабыл кылган болсун. Эл менен амандашып, жүрөгүңүздө болгон сөздү сүйлөй бересиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Мына биз дагы ушул жерде метро Алтуфиевадан ачтык эле. Бүгүн иштеп баштаганыбызга үчүнчү күн. Өзү 4 күн болду. Бир күн элге, бир күн кечке ихсан кылып бекер болду самса, бир күн кечке. Бүгүн үчүнчү күн иштеп баштаганыбызга. Келгиле, келип даам татып кеткиле. Эми мен мактабай эле коеюн, самсанын кандай экенин келген клиенттерден да өзүңөр сурап кетсеңер болот, кандай экенин. Азыр биз могу жерде туруп келген адамдардан сурап көрөбүз, туугандар. Эгер, туугандар, жакшы комментарий жазып келген болсоңуздар, 10 адамга 2ден самсаны мындай белек катары берейин деп атыптыр. Андыктан чамданыңыздар. Бул жерде суусундуктар дагы бар экен, мына өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш суусундуктар, мына көрүп атасыздарбы? Бул жерде агаларыбыз чай ичкени кириптир. Ачылгандан бери кирип, жейбиз дейт. Комментарий беришсе, анда кыскача. Ассаламу алейкум, кандайсыздар? Салам алейкум, Иштер жакшысыздар? жакшыбы? Кудайга шүкүр, жакшы. Самса кандай экен? Самса боюнча Зөөр айтың. самсасы, зөөр. Ачыгын айтың, реальный болсун. Зөөр, реально зөөр. Гөшлүү самса, зөөр самса. Пиязы кандай экен? Пияз озгуна эмес, гөш. Гөш, а? Чалпынчак эмеспи? Кандай экен? Ассаламу алейкум. Зөөр, жакшы, зөөр. Самсага гап жок. Сизгечи, жагып атабы? Жакшы, жакшы. Канча күндөн бери жеп атасыз биякта? 3 күн болду. Жакшысың, Үч күндөн бери, а? Каяктан болосуңар, акалар? Бизе Бухородан. Бухарадан болосуздар. А, Бухородан. Бизди Өзбекстандан көбү көрөт. Салам айтып койсоңуз дагы боло берет. Rahmat. Hammaga salom o'zbekistonliklarga. Ишиңиздерге ийгилик. Alangali salom hammaga. Alangali salom. Ишиңиздер. Самсакана ачылганына сүйүнүп, мына агаларыбыз, мына экинчи күнү ачылса дагы, экинчи жолу самса жегени келиптир. Кандайсыз, иштериңиз жакшыбы? Жакшы, Аллага шүгүр. Самса жактыбы? Самса боюнча оюңузду айтыңчы. Самса жакты, Кудайга шүгүр. Ушу кыргыз бир туугандар ачышкан экен. Кечээ ачышыптыр, бүгүн экинчи жолу келип обед кылып атабыз. Ушул жерде, ушул райондо доставкада иштейм. А бул жерде өзбек тууган, тажик туугандардын самсаканалары бар. Ошол жерден чай иччү элек. Эми Эми келип турабыз эми постоянно. Бул жерге келебиз эми күнүгө. Ишиңизге ийгилик, жылуу Рахмат, кийинип Алла иштей ыраазы. бериңиздер. Доставка кандай болуп атат негизи, жакшыбы? Доставка жакшы, Аллага шүгүр, болуп атат. Сунуштайсызбы, эмнеде иштейсиз, Сберде иштейсизби? Сбермаркетте. Күнүнө канча бар? Күнүгө- Доставканы сурагандар менден көп. Мен мурда доставкада иштегем деп айтып койдум эле. Мен Яндекс иштегем да, Деливердечи. Сберде кандай болуп атат? Жакшы иштейм деп эми. Тазасын айтың. Тазасы айтсам, 5-4 иштешет. 5-4 бар. Ишиңизге ийгилик, тынч болуң. Болуптур, майли. Мына, туугандар, самсалар 400 штук заказ бердим. Азыр эртең менден бери негизи чай иче элек. Камера чаган менен жейбиз. Муну төртөөнү өзүм жей албасам керек. Анан моундай пияздар берет экен, ачуу мындай перецтан берет экен, кааласаңыздар, моундай соусундан кошуп берет экен. Эң негизгиси салфетка бул жерде ар дайым болот, туугандар. Сахары бар дегендей, бекер баардыгы. Кудай кааласа, көп жерде сахардан коюшпайт. Чайлардын баалары 50 рублдан. Чайды куюп алайын. Мен кара чай заказ бердик, өзүм дагы жеп, анан айтайын. Бисмилла, кайсын жесек экен? Муну жейликчи, бисмилла деп. Аябай сонун. Домашний самсага окшотуп койдум мунчу. Эсиңизде болсо керек, үйдө апаларыбыз тандырга кошуп нан, самса жабат го, кой кайтарып келип жейсиң, жаман башкача, ошондой даам берип атат мага. Аябай даамдуу. Мына дагы бир агабыз келип самса жеп олтурат, даамын сурайлык. Ассалому алейкум, кандайсыз? Rahmat, брат. Жактыбы? Закон не zo'r. 100%. Bunaqasi bo'lmaganda, aka. Bunaqasi bo'lmagan. Samsa 100%. И siz rahmat, kelingizlar. Улица Лескова, метро Алтуфьево, дом 1. Номер 1 samsa. Ishingizga ийгилик. Ishingizga omad. Taksidasizmi? Biz taksi odammiz. Ish yaxshimi? Xudoga shukur. Koeffitsient qanday bo'lib turadi? Koeffitsient? Нормально, законно. Рамазан. Дейман, ал мына кармалыптын го. Давай, кой. Я. Койчу, койчу. Көрөйүн мындай эле. Кетти. Мына дагы биздин тамакка, мына дагы биздин бир туугандар самса жегени кирип, самсасы жагып, мына экинчи күнү дагы келип атыптыр. Как вам понравились? Очень вкусно. Самса как, вкусно? Очень, очень даже, очень вкусно. Вкусно? Конечно. Вам тоже понравилось? Самый вкусный, да. Самса, да. Предлагать будете? Конечно. Самса жегени кечээ күнү кирип дейт, бүгүн дагы аябай жагып калды дейт. Кыскача комментарий алалык. Как вам понравилось? Очень вкусно. Вот случайно зашли, вот понравился вот нам. Сначала хотели два покушать, заказали шесть. Шесть? Шесть. Два Шесть покушали. Да. И шесть покушали. О. Как вам этот курт, тоже понравилось? Курт очень, да. Наш. Да. Настоящий курут. Наша продукция. Да, и это Нормально. тоже. Вот это, Калемпир, да, перец, да? Да, очень, все классно. Мы вчера тоже ели узбекский, но сегодня это нам больше понравилось. У вас какой нация? Таджикистан. Давайте свой родный языком вот предлагаем. Самса беҳтарин. Все. Классно самса, да. Да, давайте, удачи вам тоже. Жерде агам баласы менен иштейт экен. Кел, укам, сүйлөп кой. Кел. Кандай анан? Жакшы. Самса жактыбы сага? Ооба. Жедиңби? Ооба. Точно? Ооба. Азыр жебедим дедиң эле го. Жок, жедим. Жедиңби? Жактыбы? Канчага чыктың? 6. 6га, молодец. Данактай бала экен, молодец. Көз тийбесин, ишиңе ийгилик. Ушул жерде самса сатып экенсиң да? Орусчаны катуу сүйлөйт экен. Мына ушундай, туугандар. Колдон келишинче тартып көргөзүп берүүгө аракет кылдык. Лайк басып, комментарий жазып, поддержка кылып коелук агабызды. Аябай жакшы жерге ачыпсыз. Видеонун башынан айттым. Буюрса, жакынкы араларда эми мүмкүнчүлүк болгон болсо, могу жерге аш кошуң, шашлык кошуп койсоңуз болот. Буюрса. Жолдун боюна ачыпсыз. Аябай жакшы. Жакынкы араларда 24 саат бою иштеткенге ойлонуп атасызбы? 24 саат бою иштеткенге дагы мүмкүнчүлүк бар. Ойлонуп атабыз биз дагы, жакында ачалы деген ушундай. Негизи бул метродо кыргыздар көп эле экенби, мындай көрдүңүзбү? Ооба, кыргыздар көп, кыргыздар көп бул жерде. Жакшы. Бул видеону ошол Алтуфьеводо жашаган бир туугандарга жөнөтүп коюңуздар. Өткөнчө кеткенче алып жеп көрүшсүн. Келиңиздер, жолдорду көргөзүп койдум. Ишиңиздер ийгилик, туугандар. Мына күндөн күнгө бизнес ачкан биздин мекендештер аябай көбөйдү. Бул чындыгында жетишкендик, туугандар. Бул жер жөн эле иштеп эле калбастан, адам иштетип, элдерге ушундай тамак аш чыгаргандан аябай чоң жетишкендик, туугандар. Андыктан жакшы сөз жаза кетесиздер. Каналга каттала кетесиздер. Көрүшкөнчө. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болгон болсо, мен Сүйүнөгамдын номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.